Ассалому алейкум, урматтуу москолор, YouTube каналыбыздын катталуучулары, замандаштар, амансыздарбы? Кыргыздар негизи кыйын калк келет экенбиз. Могу Москва Ситинин түбүнө Нурбек агабыз Ака аттуу сервис ачып коюптур. Устакана, туугандар, устакана. Өзгөчөлүктөрүн азыр силерге айтып берейин. Адреси мына: Первый Магистральный, тупик 5 дейт. Өзгөчөлүктөрү мына: машинаны алып келесиздер, уста диагноз коет дагы, могу жери өлүптүр, могу жери өлүптүр деп, өздөрү арзан оптом сатыла турган жерден запчастарды алып келип, салып берип, силерди жөнөтөт. Мына жолдорду көргөзүп коеюн силерге. Могу жол көрүп атасыздар го, бул жол менен чыкканда третий бар, бул жака жок уже, бул только односторонний, только бул жак менен келесиздер да. Ошого түшүнүктүү болсун деп айттым. Бул жака кирбей эле, мындай туура айдаганда экинчи повороттон сразу киресиз, экинчи жолдончу. Мына көк дарбазада, мына көргөзүп коелу жакындатып. Мен силерге көргөзүп берейин эми, эмнелер бар, эмнелер жок, агабыз кандай иштерди аткарат, тыйыны канчадан дегенде. Жүрүңүздөр. Негизи айтып атат, ошол ачылганыбызга 2 ай эле болду, кудай кааласа, мекендештер үчүн мындай кызмат кылайлык деп, чоң чоң арзандатуу менен кылып берем деп атат. Чынындачы, туугандар, мына көрүнгөн жерге барып уста издеп жүргөн туугандарым, менин тааныштарым да чынында көп да. Бир жерин эптей албайм да. Азыр өзү менен дагы видеого чейин сүйлөштүк. Бир машинанын крыласын айтып атат, ошол крыланы алмаштырыш керек деди деген экен эле. 30 000, 40 000 сураптыр дейт. Ошол таксинин машинасы экен, силерге дагы көргөзөм. Ошону мындай эле кылып бүтүрүп берейик деп атат да. Жакшы да, азыраак кетет. Мына, туугандар, айттым го, третийге чыкпай, оңго кайрылып, оң менен басабыз деп. Мына третий чыкпайбыз, мына мост жака оң менен айдаганда, Второй Магистральный улица, ушул жак менен. Как раз мерс кирди, мерс кирди, туугандар, мерс кирди. Негизи, туугандар, жеке ишкерлерге поддержка кылышыбыз керек негизи ар дайымчы. Өзүбүздүкү, мына кыргыздар ачып, кыргыздар өнүгүп өсүп атабыз. Бул чынында жакшы көрүнүш, туугандар. Мына Москва Сити көрүнүп атабы? Жакындатып көргөзүп коелук. Бир Москва Ситиден 1,5 километр бери деле ачыптыр да. Молодец, ачкыла дагы, миллион кыргызга дагы керек, туугандар, дагы да болсо ача бериңиздер. Ушул жерден киребиз да, мына бул жерден. Итиңиз тиштебейби? Шартты түзгөнүнү караңыздар, туугандар. Мына машинаны устага берип коюп, күтүп отурсаңыздар дагы болот, мына жылуу жерде. Майлар дагы бар экен бул жерде. Бул жерде отурасыздар, мына, туугандар, телефон зарядка сайып, мына жылуу экен бул жагы дагы. Кааласаңыздар, чай ичсеңиздер дагы болот экен. Негизи ашканасы дагы бар экен могу жан башында. Жүрүңүздөр, сервис дагы толук көргөзүп берейин. Ашканасы дагы бар экен, эгер каалоочулар болсо. Тифалы микроволновкалар бар экен. Негизи көп таксилер дагы, мен билем, с собой тамак алып жүрүшөт. Сервиске бул жактан киребиз экен, мына, туугандар. Бисмилля. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Жакшыбы? Нурбек ака, кана? Келиңиздер, кандайсыздар, жакшысыздарбы, тынчсыздарбы? Аман эсен келип алдыңыздарбы? Орозоңуздар кабыл болсун. Кош келипсиздер биздин Ака сервиске. Өзүңүздөн мен бир көргөзөйүн ичиничи. Мындай помещение чынында жакшы экен, туугандар. Мен өзүмдүн ощущениямды айтып берейин, туугандар. Мына, туугандар, киргенден кийин эле фольга менен ушундай условияны түзүп коюптур. Кышта жылуу болот, туугандар, циркуляция бар экен. Вентиляторду коюп коюптур, мына, туугандар, ооба алмашып турат да. Бар экен го эле, бир автобуска келип калгандай эле болуп атам чынындачы. Паровойго чейин коюп коюптур. Каякта көрдүңүздөр эле ушундай условиясы бар сервисти? Чынында да, эми ачыгын айтыш керек, туугандар, эми мактап эле баягы кылыш эмес, чындыкты айтыш керек. Условия жакшы. Келип устага берип коюп, отуруп, кааласаңыздар, тифалдан чайды кайнатып, микроволновкада тамакты ысытып жесеңиздер болот экен. Биз сизге айткан полону көргөзөлүк, жүрүңчү. Кандай байкылар бар, условиялар бар, ошолорду кошуп айтып, элдерге уже кызык болуп калды чындачы. Кыргыздардын ушундай таза. Бул бизде покрасочный отдел болот. Бул жак. Бул жак. Ооба. Бул итальянский бокс, 190 градуска чейин ысыйт. Ичи ысыйт. Ичи ысыйт. Бир күндө эле уже покраска кылгандан кийин бир күндө эле ысытып, кургатып, чыгарып берген возможность Возможность бар да бар. бизде, а. Машалла. Ошо азыр ошону киргизип көрсөтөлү, жүрүңүздөр. Жанакы видеонун башында айткан поло ушул болот мына. Ушул жери кирип кеткен беле, кандай болду эле? Кирип кеткен болчу, анан бул жерде көп сервистерге барышыптыр. Барса, баардыгы эле замена крыла дептир. Алмаштырыш керек деген. Кесебиз, алмаштырабыз башкадан деген. Анан биздин сервиске келип, биздин устага кайрылат. Биздин уста болсо буну түздөйм, прям идеальный кылып, аябай сонун кылып, көңүлүңүздөй кылып чыгарып беребиз дедик. Көңүлүндөй кылып чыкты. Кечээ келип аябай ыраазы болду. Азыр деле мындай визуально карасаңыз деле уже билинип турат. Зазорун келгенин караңыздар мына жерденчи. Зазорлору деле келди, баары келди. Зазор келгенин караңыздар. Мындай да, биз, кыргыздар, чынында баягы мастер усталарды издейбиз да. Ошондой тааныш туугандарым бар да, мисалычы, ошол акчасын алса алсын, четко кылып берсин дегенчи. Акчасыны берип дагы оңдото албай жүргөн адамдардан көп эмес. Бар. Бар да? Деле, жок Бар. эмес, бар. Жок эмес, бар, ооба. Болот экен го ушундай таза помещенияны ачып, сервис иштетсечи. Бул итальянский бокс болот. Жакшы. Бул жерде вообще баягы чаң нерсе кирбейт да. Мисалы, бизде көбүнчө эле баягы бир гаражда эле краскалап коюшу мүмкүн машиналардычы. А бул жер специальный оборудование да, бул жерчи итальянский бокс, и нормальный краскалайсың, и чаң паң жукпайт, эчтеке болбойт бул жердечи. Ишиңиз ийгилик. Мотор коробкалардан кылам деп калдыңыз, ошол боюнча да бир аз айтып кетпеликпи? Элге кызык болуп калды, ооба. Мотор коробканы, бул мотор коробка жакта тармагында биз 5 жылдан бери иштейбиз. Коробканын баардык түрүн оңдойбуз, калсачы, вариатор оңдойбуз, ДСГ, автомат, робот, эми коробканын баардык түрүн оңдойбуз, кудай кааласачы. Гарантия болобу анан кийин оңдогондон кийин мотор коробкаларыңызга ошо? Баарына гарантия бар, баарына гарантия бар. Эми ал келишимде да, келишимдүү, келишебиз, мынанча мынанча гарантия беребиз. Эми ал келип сүйлөшкөндөн кийин гарантияны беребиз да биз. 6 ай бар, бир жыл бар, ошондой гарантиялар берилет. Анан эмеге берилет гарантия, пробегке. Пробегке берилет. Пробег менен ошо айлап, жылдап гарантияларды беребиз. Сонун. Анан бизде ошо кыргыздарда азыр көбү эле минип калды, ушу Фиттерди минип калды, япошка машиналарды. Ошолордун биз коробкаларын контрактный болсо контрактный, оңдосо оңдоп бергендер болуп атат азыр, кудай кааласа. Контрактный алып келебиз, контрактный менен сбор коюп беребиз, табып, аны жакшы мындай коробка экенин текшерип, өзүбүз көрүп бере алабыз да, кудай кааласа. Электрика жагына түшүнгөн баягы усталарыңыздан бар, чек өчүрө тургандар, мисалы, подушкаңыз жанып калат. Полный лаунч маунч, электроника жакты дагы өчүрүп, текшерип, андай нерсе дагы полный бар, кудай кааласа. Иншалла, жакшы. Наркы боксуңузда иш катуу болуп атат окшойт. Ал жакта дагы иш болуп атат, кудай кааласа. Где то бул сервистин ичине бир беш алтыдай машина батат экен, үч подъемник бар экен. Бул жака дагы киргизип, мисалы, ходовка модовка, любой машинага керектелүүчү нерселерди бүтүрөсүздөр. Биз полный запчасттарды. Запчасттарды. Өзүбүз, мисалы, клиент менен сүйлөшөбүз, өзүбүз алып келип дагы өзүбүз коюп беребиз. Анан кээ бирки клиенттер өзүм алып келем, ошону да коюп бере аласызбы дейт, аны да коюп бере алабыз, өзүм менен алып келип. Ишенбегендер болсо, өзү алып келсин. Эми өзү менен. Анан бизден бир күн мурун, кечегиде бирөө диагностика кылды түнү. Эй, ака, барып келейин, диагностика кылып бериңизчи дейт. Анан мейли, келе бериңиз дедим, диагностика кылып беребиз. Диагностиканы кылып бердик, бүгүн запчастын алып келди, жарым саат, бир саатта койдук дагы, чыгарып бердик. Машалла. Аябай кубанып, ал дагы кетти. Жакшы. Ошентип, өздөрүңүздөрдүн запчастьтарыңызды алып келсеңиз, аны деле коюп беребиз. Мисалы, азыр коробка, моторлорду деле, ошо контрактныйларды, ошолорду полный коюп, установка кылып беребиз. Өтө жакшы. Канчадан канчага иштейт сервис? Эми саат 8-9дан уже кечки 9га чейин иштейбиз. Анан түн жарымда бузулуп калган адамдар болсо дагы чала бериңиздер, биз ушул жердебиз. Бирөө жарым биз бул жерде постоянно болот. Ошого чалып, ушул машинам бузулуп калды, болсо алып барсам болобу деген туугандар дагы болуп калат. Алып келе берсеңиздер болот, бул жакта дагы адамдар болуп калат бизде. Машалла. Биз Жакшы. постоянно ушул жердебиз. Жүрүңүз анда, бияктарды көргөзөлүк. Помещение чынында жакшы экен, тазалыгы, жылуулугу. Жылуу, баардыгы жакшы, кудай кааласа, келип. Бизден ошо кызмат акыбыз, мындай кызматыбызды эле алсаңыздар болду. Бизди, кыргыздарга, чынында баягы жакшы мамилени кылып эле келиң кетиң деп туруп карап турсакчы, чынында келе берет. Мага көп баягы жалоптар болот да, ошол сен реклама кылдың эле, чалсак орой, биздикилер мамиле кылышты билбейт депчи. Ошо жакшы мамиле кылсаңыз эле, кудай кааласа, Кааласа. биздикилер 24 саат бою, ооба, звонок кылып. 24 саат бою ушул жердебиз, чала бериңиздер. Азыркыдай эле айтып кеткендей, мисалы, бирөө көчөдө бузулуп калышы мүмкүн. Ал кезде дагы чалыңыздар, ошондо дагы жардам бергени колубуздан келишинче жардам беребиз. Жакшы. Чала бериңиздер. Бул эмненин мотору? Бул Мазда Демион мотору, контрактный мотор басканбыз. Бул өзүнүн ошо родной мотору. Ушундай эле моторлорду мына Фиттер басып атат азыр. Фитке мотор, коробка, азыр Фиттин ходовойлорун басып атабыз. Мисалы, азыр көбүнчө эле Фитте вариатор да, Фитче ошо көп бузулушу мүмкүн да. Бузулганда көп эле коробканы контрактный коет. Ошол контрактный деле коебуз, оңдосо оңдойбуз дагы. Коробка жактан бизде, мындайча айтканда, стаж жакшы эле, Аллага шүгүр. Көптөн бери бул коробканын тармагында иштеп келебиз АКПП жакта. Ошо кайрыла бериңиздер, коробка, мотор жагын баарына. Иш кызуу болуп атат, көргөзүп койчу, тартуур эле болуп атат. Майлар дагы бар экен, туугандар. Жакшы, алыстан эле мындай көргөзүп коелу, алыстан эле. Мерс, жанакы айткан мерс кириптир. Жакшы экен, жакшы экен, туугандар. Чалып байланышып, мына өзүбүздүкүлөр, келиңиздер, туугандар. Ишеничтүү усталар, кудай кааласа. Мен ишеничтүү гана усталар силерге сунуштаганмын, ишеничтүү адамдарды гана сунуштайм дегендей эле да. Мына кызматта экен. Бизде азыр жаңы акциялар болуп атат. Кандай акциялар болуп атат? Масло 3200, масло алмашабыз, фильтрлери менен ичинде баары. Комплект болот 3200 Комплект. жүзгө. Жакшы экен, сонун. Мына ушул жерде коробкаларды эле разбирать этип, көрсөтүп, кандай болот, эмне болот, баарын өзү Көргөзүп болду. көрсөтүп. Коробкаларды. Бул эмненин коробкасы эми? Бул Саньон. Саньон коробкасы. Ишиңиздерге ийгилик, иштин майыны чыгара бериңиздер. Майларды деле полный. Коробканын майы 5500 болот, 5500 сом рубль болот. Баарын алмаштырабыз, коробка, мотор, баардык жагын. Камри, Мерседес, Матизге чейин карай бересиңер, любой нерсени. Баардыгын азыр Минивэн, көрдүңүздөр, ооба, Мерседес Альфард. болсо Мерседес, баардыгын келе Степ дагы бериңиздер. турат биякта. Бул жакта Көчүктө. степ турат, кудай кааласа. Келе бересиздер. Келе Туугандар. бересиздер. Кызмат кылалы деп ачып коюптур. Москва Ситинин түбүнө сүрөткө түшкөнчө келип, дагы оңдотуп дегендей. Ишиңизге ийгилик. Тынчтык, аманчылыкта элдин кызматына жүрө бериң. Чынында, Алла ыраазы болсун. Мондой Кош келипсиздер. Ооба, помещенияны ачып ишти кылса болот экен, туугандар. Мына күтүп отуруп, ишти кылдырып, мына запчастар алып келе берсе, дагы эмне керек? Тамагыңызды алып келип, ысытып ысытып жегенге дагы микроволновка болсо сонун. Анан кирди чыкты маселелер болуп калса, сүйүнүп менен кирип чыгып келиңиздер. Чыкпай туруп базадан чорудан текшерип берет дагы, до конца жакшы алып барып алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга коюп берет. Сүйүн агам 24 саат бою кызматта, туугандар. Сүйүн граница деп жазып койгон бул жерге.